Улуттук банк эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына карата тарыхый окуялар сериясындагы «Эгемен Кыргыз Республикасына 30 жыл» алтын жана күмүш коллекциялык монеталарын жүгүртүүгө чыгарат. Алтын монетанын алдыңкы бетинин негизги сюжети болуп кыргыз элинин биримдигин жана гүлдөп өркүндөшүн чагылдырган улуттук оюлар менен кооздолгон, жетишкендиктин жана бакубаттыктын символу катары боз үйдүн сүрөтү саналат. Боз үйдүн чок ортосунда «30 жыл» деген жазуу түшүрүлгөн. Монетанын төмөнкү бөлүгүндө монетанын номиналы жана улуттук валютанын графикалык символу көрсөтүлгөн. «Эгемен Кыргыз Республикасына 30 жыл» деген жазуу монетаны тегерете түшүрүлгөн. Арткы бетинде улуттук оюлар менен шырдактын, кийиз килемдин сүрөтү бар. Чок ортосунда Кыргызстандын гербин көрүүгө болот. Күмүш монетанын алдыңкы бетинин негизги сюжетинен болуп региондор аралык жана аймактык биримдиктин символу катары гүлдүн жети желекчеси түрүндө берилген жана «30 жыл» жазуусу менен бириктирилген Кыргызстандын ар бир регионунун географиялык картасынын сүрөтү саналат. Монетанын төмөнкү бөлүгүндө «Эгемен Кыргыз Республикасына 30 жыл» жазуусу түшүрүлгөн. Монетанын арткы бетинин чок ортосунда өлкөнүн желегинин элесин билдирген улуттук оюлар жана күндүн нурлары менен курчалган герб түшүрүлгөн. Монетанын төмөнкү бөлүгүндө чыгарылган жылы көрсөтүлгөн. Ар бир коллекциялык монета акрил капсуласына жайгаштырылып, сапаты тастыкталган сертификат менен өзгөчө кутучага таңгакталган. Улуттук валютанын коллекциялык монеталары өлкө аймагында расмий төлөм каражаты статусуна ээ.